Саламатсыздар ба? Түз эфирде Лондон BBC эл аралык жана спорт жаңылыктары менен тааныштырабыз. Мен Акчолпон Койчиева. Орусия Сириянын президентин жандуу колдоп жатканы Израилди коопсуздугуна зыян келтирбей тургандыгын билдирүүдө. Грецияда Алексис Ципрастын Сириза партиясы жаңы грек коалициясын түзүүгө киришти. Партия бул жылдагы экинчи шайлоону утту. Тайвандагы үй бүлөлөр кандай өзгөрүүдө? Балдарды тарбиялоого аталар көбүрөөк аралашып жатат. Президент Путин Орусиянын Сирияда аскери кубатын чыңдап жатканына кабатыр болгон Израилди тынчытууга ашыкты. Москвада Израилдин лидери Бениамин Нетаньяху менен жолугушкан Путин Орусиянын жакынкы чыгыштагы аракеттери ар дайым жоопкерчиликтүү болот деп айтты. АКШ буга чейин Орусиянын келегишүүсү чатакты ырбатат деп эскерткен. Орусия болсо Сириядагы негизги коркунуч президент Асад эмес, ислам мамлекети аттуу топ деп айтууда. Ясы Сириянын фронт чегиндеги Россиянын заманбап куралы. АКШ чалгындоо кызматына таянып, Москва президент Асадка колдоосун көбөйттү дейт. Адегенде чыр күчөп кетет деп эскерткен Америка эми маселени чечүүгө Россиянын өзүн тартууда. Москва 10 жылдар бою Дамаскты курал менен камсыздап келген. Демалышта Владимир Путин орустардын аскердик машыгуусуна көз салып турду. Сирия жөнүндө анын жүйөсү боюнча терроризмди токтотуш үчүн президент Асадды сөзсүз колдош керек. Мындан улам АКШ жана Россиянын коргоо иштери боюнча жогорку өкүлдөрү Украин чыры башталгандан бери биринчи жолу түз сүйлөшүүгө мажбур болду. Сириядагы азыркы коркунуч бул ислам мамлекети тобу, дейт орустар. Сириядагы террор коркунучу тек гана жакынкы чыгышты эле эмес, Европа, анын ичинде Россия үчүн да кооптуу экенин даана билебиз. Россиянын стратегиялык кызыкчылыгы да бар. Бул анын жер ортолук деңиздеги аскердик объектиси. Социалдык сайтта бул жака толтура аскер жана жабдык жеткирилгени жазылат. Орустарды фронтко жөнөтүп жатышат, дейт экс-генерал. Россия эч качан бир тараптуу чарага барбайт. Дагы бир жолу айталайм. Менин пикиримде Россия ислам мамлекети тобу менен түздөн түз согушпайт. Россия тек гана Башар Асадды колдоп жатат. Дамаскиге кум жардам да көбүрөөк жөнөтүлө баштады. Бул топ балдар үчүн азык түлүк топтоп жатат. Бул Россиянын Сирия менен көптөн берки байланышы жана ал кайсы тарапты жактаганынан кабар берет. Гуманитардык кризис тереңдеген сайын Москва дагы сүйлөшүү өткөрүүгө ынтызар. АКШ болсо президент Асадтын тагдыры жөнүндө сүйлөшөрүн айтты. Грецияда кезексиз жалпы шайлоодо жеңишке жеткен Алексис Ципрас жаңы коалициялык өкмөт түзүүгө киришти. Бул үстүздөгү жылдагы экинчи шайлоо болду. Премьер-министр Ципрас бул жеңиш ага өлкөнү экономикалык өсүшкө жетектегенге жаңы мандат бергендигин белгиледи. Афины шаары Сириза партиясынын шайлоо штабында майрамдап жатышат. Эл алдын ала сурамжылоого караганда кыйла жогору сан менен жеңгенине ыраазы. Өткөн айда чукул шайлоо өткөрүүгө чакырып, премьер-министрликтен кеткен партия лидери Алексис Ципрас үчүн бул унутулгус окуя болду. Ал муну элдин жеңиши деп сыпаттады. Бул жеңиш үчүн баарыңарга чын жүрөктөн ыраазымын. Калкыбыздын баркын көтөрүү боюнча күрөштү улантууга грек эли мага накта мандат бергенине сыймыктанып турам. Вангелис Меймаракис үчүн абдан кейиштүү түн болду. Анын жаңы демократия аттуу консерваторлор партиясы Сириза менен тең эле келаткандай болгон. Бирок партия мүчөлөрү улуттук кызыкчылыкты алдыга коюп, Европа лидерлери менен кабыл алынган келишимге ылайык үнөмдөө чараларын ишке ашырууга бел байлаган жаңы өкмөткө жолтоо болбосун BBC'ге айтышты. Бийлик мандатын көпчүлүк добуш менен Сиризага берилгени менен шайлоого катышкандар абдан аз болду. Бул абдан оор экономикалык кризистен чыгара албаган саясий партиялардан эл тажаганынан кабар берет. Сиздер көрүп жаткан BBC кыргыз кызматы эми башка жаңылыктарды көрөлү. Кубанын өкмөтү, революциячыл лидер Фидель Кастро жана анын жакындары Рим папасы Францис менен жолугуп жаткандагы сүрөттөрдү чыгарды. Буга чейин Кубада католиктер өз дини үчүн куугунтукка учурап келген. Кариб аймагына тарыхый иш сапар менен барган Францис Холгуин шаарында сыйынуу өткөргөндөн кийин Сантьяго де Кубага бет алат.
Бухаресте Румынияның премьер-министрі Виктор Понтаның коррупцияға байланышты сот іші башталды. Ал 2012 жылы қызматқа шайлануға чейін финансылық ереже бұзған, салықтан қашқан, мызамсыз ақшаны адалдаштырған деп айыпталуда. Виктор Понта мызамдарды бұзғанын четке қағып, қызматтан шегінуден баш тартуда. Чехияның башқаласы Прагада 3 активист президент Милош Земанға қарата қаршылығын білдіруінен қызықтуу жолын таушқан. Алар шардағы президенттік сарайдың үстінде өжелекте алып, ордына чоң қызыл шым иліп қойшқан. Алар Земандың Орусия менен жақын мамиледе болғанын баса белгілеп, қызыл түс тандағаны айтылуда. Көп өлкөлөрдө соңку 10 жылда аталардын үй-бүлөдөгү ролу өзгөрдү. Мисалы, Тайванда аталар негизинен иштеп, үй-бүлөсүн каражат менен камсыз кылат, алар балдарды багат же тиричиликке аралашат деп эч ким күтпөйт. Бирок азыркы заманда жубайлар экөө тең иштеген шартта баланы тарбиялоого атасы да, апасы да тартылган учурлар көбөйүүдө. Кезектеги баяндама Тайпейден. Тайвандык аталар иштерман, кадыр барктуу, бирок балдары үчүн колу бошо болгон аталар катары белгилүү. Альберт Ши азыркы замандагы ата. Ал 7 жаштагы уулу менен күндө жок дегенде 3 саатты чогуу өткөрөт. Бул көрсөткүч дүйнөдө аталар менен балдар чогуу өткөргөн убакыттан 5 эсеге көп экен. Баса Альберт үй тирчилигине да аралашат. Менин атам бизге көңүл буруп деле карачу эмес. Мен уулум менен болгум келет. Өзгөчө ал бала кезинде чогуу болгонубуз кийинки мамилелерибиз үчүн жакшы. Бирок Тайван коомунда аталардын ролу тууралуу түшүнүк мындай эмес. Элдин маданиятында аталарга караганда энелер жөнүндө ырлар менен китептер кыйла көп. Коом баланы тарбиялоодо атасы эмес апасына негизги басым кылат. Бирок бу да өзгөрүүдө. Аталар баланы чоңойтууга көбүрөөк тартылууда. Демейде бир же эки бала болот. Ошондуктан ал балдар жакшы чыксын деп аракет кылышат. Анын үстүнө көп энелер ишке да чыккан. Баары бир коом энени негизги тарбиячы деп кабылдайт. Балалуу болгондо аялдар жумуштан чыгары да күтүлөт. Иштебей үйдө баласын караган аталарды эч ким мактабай, тескерисинче иштебейт беле дешет. Бул көз караш жакында өзгөрбөйт. Бирок Альберт жумуштан бош учурун уулу менен өткөрүүдөн улам, ата болуу милдет гана эмес, жагымдуу милдет болуп калганын айтууда. Эми спорт жаңылыктары. Манчестер Юнайтедтин тренери Луи Ван Гал клуб премьер-лига үчүн күрөшө аларын билдирди. Демалышта Саутгемптонду 3-2 менен уткан команда лигада 2-нчи орунга чыкты. Жайында 56 миллион долларга клубка кошулган Антони Маршал 2 гол киргизди. Ошондой эле Тоттенхам 1-0 менен Кристал Пэласты утту, ал эми Ливерпуль менен Норвич 1-1 болуп тең чыгышты. Бразилияда Porsche GT3 кубагы үчүн авто жарышында Педро Пике укмуштай авариядан аман калды. 17 жашар айдоочунун унаасы 9 жолу ала салып кеткен. Пикени доктурлар карап, кошумча байкоо үчүн ооруканага алып кетишкен. Кийинчерээк ал социалдык тармактарга бети көгөргөн сүрөттөрүн жарыялаптыр. Регби боюнча дүйнөлүк чемпионатта Самоа бир аз гана айырма менен Американы утуп алды. Америкалыктар бир катар штрафнойлорду өткөрүп, самоалыктар топко ээлик кылып жатты. Самоанын командасы чейрек финалга өтөт деп болжонууда. Аргентина командасы учурдагы чемпион Жаңы Зеландияны бир топ кыйнаганы менен аларды токтото алышкан жок. Алтынчы күнү болсо Жапония Түштүк Африканы укмуштай утуп алды. Жаңылыктардын соңунда Кытайда болгон кызыктуу окуяны көрсөтө кетели. Бул жакта өлкөнүн чыгышындагы Сиамен шаарында 555 жуп эгиздер атайы фестивалга катышууга келишкен. Эгиз бир туугандар дүйнөнүн булуң бурчунан барышыптыр. Эң улуусу 88 жашта, эң кичүү эгиздер 2 эле айлык ымыркайлар экен. Биздин интернет сайтыбыздан Кыргызстандагы шайлоо анализи жана башка жаңылыктарды көрө аласыздар. Дарегибиз bbc-kyrgyz.com ал жактан радиосту дагы уксаңыздар болот. Биздин жаңылыктарды Facebook'тан, Twitter'ден дагы табууга мүмкүн. Ал үчүн бизди bbc-kyrgyz деп издеш керек. Ушуну менен берүүсү жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчулпон Койчиева. Саламатта болуңуздар.